Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Ошто Бирлешкен айылында турабыз. Бирлешкенден бир жакшы өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Ээси Баймырзадан маалымат сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, жакшы байкаңыздар, туугандар. Ушул өзүңүздөр көрүп турган тору кашка өспүрүм сатууга чыкмакчы. Мына алды аркасына квадрат келген бир жакшы сындуу өспүрүм экен. Токтото берчү эми. Баймырза, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, жакшы иштер жакшыбы? Жакшы, кудайга. Чекчейген бир жакшы өспүрүм сатууга чыгат экен, жаныбар, э? Ооба. Эми мунун жашынан баштайлычы. Жашы канчада болду? Жашы 1,5 жаш. 1,5 жаш. Это мынандай кабактуу, жоон, калың өспүрүм экен, жаныбар. Эми мунун породасы кандай болду? Породасы Польша, сноска, Польшадан келген. А, сноскабы? Документтери менен. Документтери менен, документи колуңда турат, э? Ооба. Бияка кайтарып эмегилчи. Сноска издегендерге, сноска сүйүүчүлөргө экен бул чыгалыкта. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Азыр мындай токтотчу параметрлерине. Эдек дейт. Атсаң эми, мына баягы экинчи бетиндеги эмелерин, эме параметрлерин көрсөтүп коелу. Мына кашкасы турат, э? Артыңкы эки туяк ак экен. Мына параметрлерин мына паспортко салыштырып көрүңүздөр. Артыңкы эки туяк ак болуп, мына паспортто көрсөтүлгөндөй мына кашкасы турат. Артыңкы эки туягына мына көрсөтүп өтсөк. Эми бул качан туулган экен мында? Породасы сноска. 0703. Сноска, 070322. Таза документалдуу экен да. Документинде Эдек кайманатындагы мына сноска экен, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бир жакшы сноска издегендерге. Жебичи кандай эми мунун? Жебичи жакшы. Ден соолугу. Польшадан. Колдору таза. Польшадан келген экен да, жаныбар, а? Кулактары да чоң чоң болуп, эме болуп турат. Наракка секин бастырчы. Казыктары таза, туяктары. Бою канча чыгат эми мунун? Кайтарып коем бияка. Тегерек болсо керек. 55тин тегереги. Эми кудай кааласа, бул дагы өсөт да. Мынакей. Токтотчу эми мына мүчөлөрүн да. Ушул турушта наракка бурчу мындай аркаларын, чаткаяктарын тартайлы. Бул азоо, а? Азоо бул. Миниле элек. Жебичине, ден соолугуна жооп эдек. Эми бунун кыскача маалымат берсек, баасы канча болду? Баасы айтылабы? Айтылат баасы. Баасын угайлычы анда. 6000 доллар. 6000 долларга. Кеми сүйлөшүүлөр болот дагы буюрса. Ооба. 6000 доллар деп мына сносканын баасы айтылды. Өзүңүздөр эле мына жылкы сүйүүчүлөр, жылкы ташыгандар көбүңүздөргө эле маалым болсо керек, канчага келип түшөт, жол кирасы кандай. Өзү Польшадан келгиче, Европадан келгиче ошондой болуп кетет экен, туугандар. Муну менен кошулуп дагы эмне чыгат эми? Карабайыр. Карабайыр өспүрүм. Өспүрүм. Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Бизден алыстабаңыздар, мына экинчи номерде өспүрүм, мына короодо эле тартып коюуну туура көрдүк. Баймырза, бул корсураак дедиң, э? Корс бул а. Мунун жашы кандай эми? Бунун жашы да ошо 1,5 жашар. Бул да 1,5 жашар. Бул породасы кандай болду бунун, жаныбар? Карабайыр, таза карабайыр. Карабайыр, какпаш нерсе экен, э? Эмне, буну азыр алып чыгып мындай көрсөткөн эч мүмкүнчүлүк жокпу? Корсураакпы? Өтө корс, буну эч тута албадык биз бу. Муну өзүнө ишенген адам келип алып тутуп кетет экен да, баягындай жылкы кармап жүргөндөр, э? Тутуп алып кетет келишип калса. Баасы келишип калса. Мунун эми ата теги кандай болду? Бул линиялуу деп калдың. Ата теги бир ошо Жалал Абадтан бир укам атап келген эле. Жакшы бир күчтүү атап келген, ал Бишкекте чабылып жүрөт. Ошодон урук алып калганбыз да. Акжал деп. Акжал деген аттын баласы ошондо. Энеси Куран да деген бала алып келген. Энеси дагы эле. Кыргыз Энеси жылкы элеби? Дончак энеси. Энеси дончакпы? Энеси дончак. Атасы кыргыз жылкы. Ооба, ошо атасына карап таза карабайыр деп атам. Мунун эмелери, казыктары таза, туяктары, жеби ичи териде турат. Териде турат. Кичине багылып туруп калыптыр да. Ооба. Эми бунун баасы канча, полторашканын? Бунун баасы 200 000. 200 000 сом. Ооба. Эми байланыштын номерлерди айтып өтсөң. 72 менен. +996 772 менен. 90 90 66. 90 90 66 номери менен байланышасыздар, туугандар. Мынакей, туугандар, экранга номерлер жазып калтырдык. Биз айткан номерлер менен байланыша бересиздер. Лайк басып коюуну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.